Мен биринчи жолу самолет менен учканым азыркы күндө деле эсте. Анткени биринчи жолу ошо жана Comedy Battle деген проектке учуп барган Москвага. Ал кезде билет алыш үчүн авиакассага барып эртерээк бир ай, жарым ай мурун барып алып коюш керек болчу. Азыркы учурда билет алам десеңиздер телефон аркылуу эле интернеттен Aviasales KG баракчасы аркылуу каалаган багытта жана ошондой эле баардык бааларын салыштырып эң арзан билетти таба алсаңыздар болот. Эгер де жакын карада бир жакка аттанчатсаңыздар, ылдый жактагы Aviasales деген ссылканы басып, ошол жактан арзан билеттерди таба алсаңыздар болот. Жолуңуздар шыдыр болсун. Салам достор, 2 жыл тыныгуудан кийин кайрадан эң мыкты шоу экранда барыңыздарга салам. Бизде бүгүн конокто Кошунан тандабай сериалынын жана ошондой эле Алтын Кошуналар киносунун актёрлору. Акындан тааныштыра кетели. Биринчилерден болуп бизде бүгүн конокто Агыргөдөн эки киши көчүп кетти. Жакында биринчиси Эмиле Синалиев, экинчиси Эрмек Талайбеков. Агыргөдөн Forbes'ында экинчи орунда турат. Кол чабар болсун. Көчкөн жок мына жакка эле. Көчөлөксүңөр э? Бул патриот да. Жакшы. Айжан Адынова Кошуна сериалынан кийин кыргызча таптак сүйлөй баштады. Бир гана минусу орусчаны унутуп калабыз. Үйүндөгүлөр менен сүйлөшө албай кетип. Ахтан Рыскелдиев. Абайлай, абайлай. Ахтан Рыскелдиев өзү азыр шаарда жашаган менен бети айылдык тартында эле. Абайлай, абайлай. По факту, по факту. Назира Айтбекова. Назира Айтбекова биринчилерден болуп Инстаграмдагы описанияны китеп кылып сатканды ойлоп тапкан. Азыр китептерин сатып атат. Жөн эле ойлорду болчулар. Бектур Исенов. Бети шаардык болгон менен өзү Бакаятада. Олгон Аязыке колчолор болсун. Тамаша, Толгон Аязыке негизи атактуулугу дагы өсүп атат, подписчиктери да өсүп атат, кирешеси да өсүп атат, бой эле өспөй атат, болгону колчолор болсун. Эй, теректей бой бериши теменедей, не? Теменедей ийне берсин. Молодец. Кандайсыңар? Жакшы. Кино чыкты, кандай отзывтар болуп атат, элдерге жагып атабы, жакпай атабы. Ошо кино жөнүндө сүйлөшөлү бүгүн башында эле Бектур. Мен деген негизи бир жактан интервью берсем, комментарийде жакшы Бектур ушундай шаңдуу жүрөт экен деп анан ушундай толтура комментарийдин арасынан бирөө жазып койуптур мындай. Аябай эле жал жакта берет экен депчи. Ошон үчүн бүгүн серьёзно болгон деп чечтим. Мен да ошондоймун да. Рахмат. Бүгүн серьёзно Бектур деп. Мен да серьёзно болгон деп келгем да. Анда кандай окуган? Анда сен жалдап серьёзно болуш керек негизи. Мына арам турат. Сиз кандайсыз? Силер азыраак болуп калдыңар э кинодо же жакшы эле болуп атабы ал жагы? А биз барбызбы? Барбыз. Сен неге? Эрмек мырзанын оюн укпайлыбы кино жөнүндө? Оо, өзү дагы режиссер, көптөгөн сериалдарды кинолорду режиссер болуп жүрөт, бирок бул жакта актер катары ошон үчүн. Кино жакты жалпысынан алганда. Кызыктуу экен. Юмор аябай эмес, но аябай кызыктуу экен. Мындай эмеси менен сюжети менен алат экен да. Ошонусу менен жакты. Мен кагаз түрүндө окуганда эле сценарийди баштан эле жактыргам. Олдосу жерлерин айткам, балдар бул жерлерин мондай кылып койсоңор жакшыраак болот болуш керек депчи. Андай деле жакшы, бирок мындай болсо жакшы. Өзгөртпөй койчутур, ошойдон тартса. Негизи сериал 3 сезон болду. Кыргызстандагы эң популярдуу сериалдардын бири болду десем жаңылышпайм. Анан элдер силерди мисалы сериалдан кийин башкача тааный баштады да. Кошумча катталуучулар келе баштады, атактуулук келди. Э, Бектур. Ооба, ошо. Мен мурун мени деген Бакаятада Бектур дечи, азыр Бакаятада Адилет деп калышты. Сериалды барыңар эле катырбай көрөсүңөр да өзүңөр э негизи. Мен көрбөйм. Билбейм, неге мен негизи сериал көрбөйм, Кошуна тандабайды да көрбөйм. Мен болгон өзүмдүн линиямды көрүп коем дагы кыйраттырмын деп коем, болду. Кечирип кой. Мен дагы ай бетиңиз жок турбайбы вообще? Сиз жеткен бетиңиз жокпай жетебиз. Эй, Бека, сен жеткен бети жокпу? Жок, мен эми ачыгын эле айттым эме чын. Анткени биринчиден убактым жок, эми кечикип отуруп көргөндө билбейм. Мен чыдабайм да баягы.
кино көрүш мүмкүн, атайын кинотеатрга барып, бирок атайын телефонду коюп алып, мындай убакыт керек болсо жанагы игра пес. Э, братан, кол түшүрөлү сүйлөштү. Игра в кальмара деген кинондагы мен рульда кетип баратып көрдүм, бүт барынчы. Атайын отуруп алып, попкорн алып келип алып көргөн жерим жок. Сюжет боюнча Адик менен Мекан 4 баласы бар экенин да билбейсиз. Жаш тамаша болду. Жерин кошуп койгула. Байын кинотеатрдагыдай эле биякта интеллектуалдуу шутка кирбейт. Бирөөнүн бети кыйшык, жакшы кирет. Э, бирок жакшы эле шутка болду. Кайсы? Жанакысы. Постоянно поддержка. Мен неге сурадым дейсиз? Ки сериалды көрөсүңөр деп. Сен неге сурадың? Сен көрдүң беле? Жо, мен көргөм, мен бул сериалда автор катарында катышкам ошо. Эй, жана башында титрларда менин атым бар. Бул жакта Эрмек мырза менен Айжана айына сурайын. Жома менен Жаканын эки кызынын аттары ким билесиңер? Каныша. Каныша, анан Шаныша. Жибек. Жибек. Жибек, малдыс. Жок, эй. Жок, Жибек. Жома өзү билбейт экен көрсө. Эй, жок, билем мен. Эми биякты мен колдоп кетет экен деп койм. Жок. Мен кол чайбай сеңа молодец, бирок туура эмес демек. Бул чын аты. Чын аты. Кинодогу аты? Ай. Айна. Айназик. Айназик. Молодец. Айназик. А мен баламчы? Мен балам. Эмин. Мен балам. Ал өзүнүн балаң, э? Эмир да. Мен билем да. Эми силерге суроо, өкүңөргө. Жок, эмеге Актамбайке кылды. Актамбайке келесиз, э? Айназик улуу, Жаканыш улуу. Кара кызым улуу. Мен жок карайм ба? Жок, Айназик улуу. Айназик, э? Туура эмес пе, э? Деп койдум. Ушул моментин кесип мемор болот. Чок эле байке. Просто кызарып кеттим. Азирасе айтчы, пожалуйста, вуруч айтчы. Айназик улуу. Ой, эс каттадым мен. Туура эле, биз туура эмес деп айткан жокпуз. Эмне чыгып атасың? Мен негизи эле дедим да просто. Ал сурак эле отургуз койсо болбок керек чыгар. Жакшы отуруп тур, Азаматсың. А, кийинки суроо өкүңөр. Жок, мына Назирага суроо. Эмнеге биздин улугубуз капкара? Эмнеге мен сапсары, сен дагы ак жумал, бирок эмнеге улу кызыбыз капкара? Эй, ошого жооп берсең болот. Мен деле атам капкара. Отурбайсың. Жок, сценарий боюнча. Жок, сен мен. Сценарий боюнча. Жок, сценарий деп айтты, аяга таяба. Аяга таяба. Анда неме? Тайлары кара деп кой. Алар тайлары кара деп кой. Тайып кеткен го токуй. Алардын тайлары кара. Жакшы, жакшы. Бирок бул жерде баарыңар эле үй бүлөлү, экөөңөр эле үйлөнө элексиңер, э? Калгандарыңар. Сумысл экөөңөр эле үйлөнөсүңөр. Экөөңөр эле башкача элексиңер жана. Жок, экөө эле мен. Экөөңөр эле бойдоксуңар. Бойдоксуңар. Болбошо, экөөңөр эле үйлөнөсүңөр. Мен экинчи курукта просто. Экинчи курук. Эми режим ожидания бул. Режим ожидания да. Түгөйлөрүңөр тарабынан кызгануулар болду, кимге кандай болду? Баарыңарга общий суроо, толгондой сен да сүйлөсөң болот. Мен жыл сайын эмеге барып, санаторийге барып, реабилитация кылып келем. Баягы кээде баягы сынган жерлеримди, көгөргөн жерлеримди айыктырып дегендейчи. Эчине эле кызганабы эй? Жок эй. Кызганса тартылбайт болчумун да мен. Кызганып, энең бирай мен деген үйгө барбай калдым, бүгүн кызганып атат деп. Өкөзү сторисиз көбүрөөк кирип калганбы же мен сен жалбашыңа жаткан анткени сен анткени сен үйгө кое бербейт ат деп сизге кетип калды эле сен келесиң мага жабышып жатып ал жабышып жатып ал жөн эле эмес жабышып жатып ал жанбашына еще жанбашыма жабышып жатып алып анан постко кирип коюп тур мына актан экөөбүз негизи сериалда ит мышыктайбыз аны фируза деле баягы орусча ойлонгон кыз түшүнбөйт да ит мышыкпыз экөөбүз бат эле урушуп кетебиз анан бат эле жарашып калабыз деп баягы жакшы эле ой менен жазыптыр болчу а фируза жанбаштап жакканын көрөт да анан экөөбүз ит мышыкпыз десе смысл ит мышык деп жанбашым дам кылып турбайбы еще жанбашым ачылып калыптыр ошентип жанбашымды ачпады бул силердин сөзүңөрдү айтып эй мен арамы жок чыгаргам да экөөбүздүн жок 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 арамы жок чыгаргансың болгонун тетиги сүрөтүң эле провокационный болуп атпайбы анан ошондо эмне болду ошонун аягы эмне болуп бүттү айтчы жөн эле бир жерге кырылса кеткенбиз анан эле эметип салганбыз анан анан де жок жакшы эле жакшы эле келе силерде кандай кызгануулар болду эле биз каякта болдук булардыкы өлө интересный съемка болуптур э ошо эмне болду эле сен айт сен баштабайсың мен кечке сүйрөп атам урушпагыла башында кичинде кичине болгон да кичинде башында кечинде кичине болгон э кечинде кичине болгон кызганыштар болгон болот экен ал нерсечи
Анан ошондо мындай туура түшүнгөн баба болсо, сени жакшы билсе, көтөрө алат да. А эгерде сага ишеними жок болуп, башкача бир ойлор кетсе, анда кыйынчырак болуп, кыйынчырак болуп калат экен. Анда кыйынырак. Аа, кыйынырак. Болуп калат экен да. А тогонай болгон эмеден тиш доктордон келип атасызчы. Аа, тилин жолдорсо алтырдап койсо. Жок, туура түшүнсө болот, наркоз кетип атат да. Мындай сүйлөгөнүмчү, 2 секундтан кийин мага угуп атат да. А, WhatsApp'тан келип кандай турбайбы? А, меники айткан тиги эме деп, ой сени ким карамаган эле тартып жүрөбү деп. Жүрөм. Анан кийин карай баштаганда башталды. Карай баштагандан кийин де тамаша. Анан кийин деле ошондой. Азыр деле ошончолоп жүрөт. Байкуш. Бирок жакшы кыз экен. Жакшы кыз экен. Бекабы, Бека жакшы кыз. Жакшы кыз экен, дагы эле ишенип жүрөт деп коюшту. Эй, Назира, сизди калды. Сизди кызганып коеюн бир жолдо. Кызганчы мени. Жок дегенде сен. Жок дегенде сен деп колдон түшүрсө болот. Силерде Диана менен Абай. Абайды көзүнчө болсун, на десерт мен билем ал жакта. Меники просто подписчиктер, силер аябай жакшы жарашат экенсиңер, экөөңөр анын ошондой эле боло бербейсиңерби деп ушинтип жазышты. Бирок душа нелешет. Жок, ошондо жол жок, отурсаңар жолдошуңар баш ооруган жок. Жок. Ал сериалды көрбөйбү негизи. Ал кыргызча түшүнбөйт деп коюшту. Жок, мен негизи менин жолдошум кыргызча аз сүйлөйт, бирок сериалды экөөбүз чогуу көрүп прям жаңы серия чыкканда 9:30 экөөбүз YouTube'тан карап, блин, могу серия сонун болуптур, жакта эмне деп атат деп мындай сурап. Сонун болуптур, сонун болуптур, экөөңөр аябай жакшы пара экенсиңер деп туруп калат. Спальняга кирип туруп. Жок, андай болгон. Биздин парабызда мен көбүрөөк кызганчакмын. Наоборот, келип алып тийинмесин жетпейсиң. Мен деген сериалда тартылып атканда сен эмне кылып аттың да? Негизи жанагы кызгануу жаман нерсе. Кызгануу жаман нерсе, негизи кызганч маселе анан жанагы 3-чү сезондо эме болот эмеспи? Артынан келип койдуң. Воссоединение болот эмеспи ошол жерден. Чогуу эле көргөнбүз, эч нерсе болгон эмес да. Андан кийин эле бир маалда денем оорузат да коюбуз. Эме болду да. Кыз кишиге баягы обидно болду окшойт да эмелер. Подписчиктер жөнөтө беришти ошол жериничи. Ошол жерге обидно болду окшойт. Баягы жарасына туз сеип саскан турбайбы? Чогуу эле көргөнбүз, эч нерсе болгон эмес. Чогуу эле акака тээп койгонбуз, андан кийин от коймай тагы саскан турбайбы? Андан кийин сиз тынч отуруп турасыз деп коюшту. Баягы обидно болду окшойт, ошондон кийин тарынып анан бир тултуйп арыбар бери келбедикпи? Арыбар кайра келдиңер. Болбосо Айжанды деле билет да, эми эч кандай ортосунда эч нерсе жок экенин, жөн эле актер болуп жөн эле аткарып турган. Жок беле? Жок беле. Просто баягы эме болду окшойт да. Эмне деп атасыңар? Отко туз септи жана сөздөрдү айтып алачы буларга да. Обидно болду окшойт да. Ошол. Ошол эле моментте. Негизи мен ошо эпизодду көргөндөчү Радик ошо съемкада канча айланайын 2 саат тарткан окшойт э? Биягынан тартылды. Ошол жер 2 саат тартылды эле. Биягынын өлө сонун кадр болот деп. Сонун болду эле ошол жер. Э, бирок анчан эле көрүнгөн эмес. Ошо. Кана итоп иштер. 2 мүнөттөр тарткансыз дегенсиз. Ошо айта албайынбы? Баарын ачып салды го. Жок, эми подготовка, свет, ошонун баары. Тим эле мындай заезд болот, анан аягынан жок, ал аял эме деп ойлоду да. Баягы ал жакта Диана менен Абай болду. Бери жактан оператор дагы камерасын коюп алды, кетип калды. Бери жакта 20 киши жүргөн менен иши жок ал жактачы. Анан баягы мындай ошол ар кандай ойлор келе берди окшойт. А баягы съемка ал эмеспи? Бүт операторлор кетип калып бир кадр таптык деп атышпады эле. Жок, ал башка. Ал башка, ал эме. Абай менен актан. Эмне иштегенде мунчукпай, маш иштегенде суроо бермейинче иштегенде. Тура кылас. Сиз неме алдыда болгон пландарыңыз кандай? Энем сүтүн актай элекмин. Энем сүтүн актай элекмин. Адам үчүн эң таттуу нерсе уйку, эң күлүк нерсе бул ой. Ушул сыяктуу суроолорго жооп беришим керекпи? Эң кымбат алган белегиңиз кайсы? Аялым, эң мен. Жашоодогу жана жамбасынан түшкөн сүрөттү ал аялым пальмамы көрбөйт, так что
Tolgonay dagı саундтрек жазган, силер дагы качып. Жол бербейм мен жакка суроо бере бер. Сен мен моо передачанын кызык турак болуп кичине буга диалог кирейин десем токтотсап отасың мени. Это было наоборот интересно. Ну вот, тоже. Нет, наоборот, сен сүйлөй турчу деген интересно. Мен, блин. Өлкүмүштү алчу иш. Нет ай. А негизи гейнгстро, немедечи, ушул актёрлордун арасынан эң тарынчагыңар кимсиң? Мен. Все, мен. Келе, ойлом көрбөйлү, может, ал эмес. Мен келчегим дейм, сасын сериал көргөнгө убактысы жок. Көрбөйт вообще. Таптакыр көрбөй. Бир да сериясын көргөн эмес. Ошон үчүн мен энди эң эркин жүрөм да. Балким көрсө кызганыштар пайда болмок. Ой, койчу, экөөсүн өшкөн сериал жок. Өкөр дештеке деле жок да. Дайым эле кыргыл өшөсүн. Ошо кимге? Каягына кызганат эле анын. Урчакта деген жерим бар. Биздики да каягына кызганат. Сен вообще эметпей тур. Карас, сен жантан бери толгонай. Иттей горго атат эй. Мун тамашасы күлкүлү болду. Жок, мун интернет айтты. Бул реально наоборот жамандалды. Өлгөдө үстүнө кайра майдан бер. Эмо жес желмегус тарынта тарынчактагы анан еще атып кеткен баада итимди депчи. Эй, мына бул ушуну карама каршы көрүнөт. Атыра эмес карап отур. Эй, жок, муллар че бусуй. Съёмкадан сырткары делечи. Он прям молодец. Вот. Алдын кесесе. Сачы ачка калбайт да. Мындай тамак берет, үстүн жабат. Бул болсо эл оор сумкам көтөрүп келесең, мына карап турат да мындай. Ии, да канча сумка кош берейин деп. Өл машинадан чыга албайсаң бетиңе мындай тарс жабып кетет да. О, анан ошо жерден кыргышканбыз да. Анан мындай иногда хочется же эми партнер болуп, ар бир партнер өзүнүн партнеру. Сен жашоодогу бардык партнерлоруңдан талап кыла бер, менден талап кыла. Анан партнерло тамак берип, мынтип ухаживать этип, кичине джентльмен болуп ушинтет го. Бул вообще антпейт. Рахмат. Өлүп кетсин. Жок, бул адамдын өзүнөн окшойт, потому что мен башында ойлочум, а бул мага эле ушинтип мени карайт. О, бул балдардын баарын эле кучактайт. Бир карасам ай жан жөн деле карап жүрөт, үстү эле карап жүрөт. Аялдардын арды карап койгула. А то мен келип обслуживать эле дейм. Сериал боюнча силерди ар кимди образ менен тааныйт да, мисалы Назира айымдын образы мындай немеде? Үй бүлөсүн өзүнүн аркасынан мындай көтөрүп алып, мындай жүгүн алдыга сүйрөп жүргөн бир локомотив поезд эле да, анан жашоодо деле ошондой аялдар жазып же менин образым, мен жашоомду көргөзүпсүңөр дегендер болду беле? Мени көргөзүптүрсүңөр, мен чын эле ушундаймын да деген учурлар көп болот. Жакан ойноп атып мен деле анча ыйладым, боор тартып үй бакушум деп. Ал кино деле. Мага деле жазат да. Бирок жалаң фейковый аккаунттарын жазат да. Бул абай менкине окшош экен жашоосу депчи. Жомага деле жазатпаш керек э, жомага деле. Жазабы? Билбейм. Мага жазышты. Жома эмне мынча жүдөмүшө, бирдеме кылгылачы, оңолобу же оңолбойбу деп. Ютубта деле бар, анда өзүңөр деле карап койсоңор болот, сурабай элечи. Кимекеней деп аталат. Кимекеней. Ким съемкага көп кечигет? Мына. Неге аблым? Мен барыңар толгонай деле көрүп калдым. Жок, мына э, мында. Мына. Маанады бар. Ким съемкада көп тамак жейт? Мына. Жок. Ой-о, көп тамак жейт. Тамак жейт. Биз мен тамак берди. Тамак берди. Бирок эмне тамак? А, кимди тартканда көп дубль кетет? Мына. Түр тамаша мен жатта мен атайын деген чын нерседен көрсөтөт адам. Кандай реакция болот экен? Мына бек тур, э, бек тур. Да, Виктордуку деген эме үчүн жанагы кыргызча сүйлөгөндө эле эме болбосо. Жок, эме дубль бар болчу. Өбүшкөн дубль жана ошону атайын ойной албай. А, айжанын дагы эме кыргызча башында кыйналгансың э? Башында кыйналган, зато потом. Менки ошол сериалда эң көп 17 дубль болгон. Я! 17 дубль бул деген мен үчүн эмес. Жанагы биринчи сезондо Шама менен Мыйка ойнойт. Ошол эки ул жалжактап каткырып аткан эч. Жок, ал эме эмес, маанилүү эмес. Эң башкысы 17 дубль болуп туруп, бул факт. Ким съемка учурунда телефондон чыкпайт? Оо, ничего себе! Ни хрена себе! Назира таптакыр эй! Постоянно? Эй, нет, все. Нет, стойте. Вот тут мен прям. Актерлык эме. Пока что мондай туруп турсун. Че, съемка болот да? Эй, кел, вайндар талай бер. Нет, ал. Кел, анда эмес. Ал деген бэкстейдж, ал деген жөн эле видео тартуу, ал деген нерсе. Нет, но это факт. Жаман эмес. Жаман эмес, это вы снимали ваш телефон. То, что вы сказали Бектуру. Телефон кулаган жөнүндө эме болот абы же эмне болот? Жөн эле мындай эле телефон колдонот. Колдонот, значит мен, потому что мен... Наоборот, сиз
бизге рахмат. Правдига деп, правдига деп келмешсиң. Просто надо признать. Эмне жамандыктын сурап? Кырылдагылар, кырылдагылар. Аягында эч ким кетпейт проектте. Колдонот деди. Колдонот деди. Чукулабай деди. Давай, ага, бий айтсак кайда э? Ким көп телефон колдонуп? Жок, жок, жок. Чукулайт десең? Ким телефон көп чукулап проектиге пайда алып келет? Мен. Ой. А, ким режиссер менен көп талаша берет? Мен качан талаштым эле? Э, билбейм, мен көрбөйм. Биз өзүнчө тартылабыз, билесиң эле, бири-бирибизди көрбөйбүз. Актан көп талашат. Мен көп талашам, анткени мен деген жакшыраак болсун дейм. Мен постоянно там Радик мага 2-3 дубль берчи, пожалуйста. Башкача кылчы, мындай кылчы, тигиндей кылчы. Э, ооба деп эле коюңуз да болду. Э, аз кызыксыз болуп калат, кайда кара, мынтип муну унчукпай отурур экен. Мен сени атырайын. Кызыксыз кылып атасызбы? Анда мага деп. Жаман эмес, жакшы эле алды эле. Мен барбай салбашы. Жок, мындай да. Негизичи мо тартып жүрөм го. Анан келип туруп актёр bir жолу айтат да, мен барын айтам. Даже чоң дейт народный артисттерге деле айтам, байкелер, мен өзүм видением бар. Эгерде башкача көрүп атсаңар, акырын келип мага айткыла. Если я приму, то приму. А кайра-кайра келип айта бергендин кажети жок дейм да. Алар бир жолу айтып көрүшөт. Жакса калтырам. Жакпаса анда болду, кечирип коюңуздар да колумдагы. Болду, мисем этпейсиз. Сен болсо Радикке кечке айта бересиң да? Радик да ар тоголонуп, бери тоголонуп эле жүрөт, сага айта албайт. Мага братан, как думаешь, дейт. Братан, как думаешь, чаап таштайынбы дейт. Ошондой учурлар болот. Жок, жок. Ким кыйын актёр? Ар бир үй сөзүнчө. Эми баарыңар эле кыйын актёрсуңар, э? По факту айтпайсыңбы? Ким начар актёр? Баарыбыз эле начар актёр. Ким съёмкаңарга тамак жегенине келип кетип турат, бирок тартылбайт. Сен да. Бэкстейдж тартылмыш болуп. Ким бекер тартылат? Эмне мени карап атасың? Болду, колчолор. Второй раунд. Второй раунд. Кошунан тандабай, сериал бүттү деп атат, кино менен бүттү деп атат. Эгер дагы бир болуп калса, мындай сценаристтерге өзүңөрдүн кандайдыр сунушуңар барбы? Менин персонажымды мындайраак кылып койчу, окшобой калыптыр дегендей. Ооба, мен күйөөм алмаштырчу демек, пожалуйста, тей сон красивый, высокий такой, богатый. Эрма жөндөн айтып койсуң. Мен эми я хотела свадьбу. Негизи ал күйөөмө качып келген. Предложение качан жасайсың? Абай. Бизде болгон эле свадьба. Бардык болгон. Мен сунушумун айтам. Свадьба болгон эмес беле биздики. Мен сонун сунушум бар. Келтир бүтүп калар эмес эле. Сонун сунушум бар. Свадьба келип бүтүп калып отуруп. Сонун. Жаңы тартылып баштаганда мындай бүт кошунан баарын алып эле Адилет менен Мекан өзүнчө эле тартып жаңы сериал кылган сонун сунушум бар да. Не, вариант болушу мүмкүн экен. Анткени молодая же пара. Один айын тартпаса силердин продакшнга келели. Негизи Радик кетели. Жок, мен уже эле жасап атам бияк азыр. Продюсерлер менен Радик болуп отуруп сүйлөшүп калганда спин-офф кылалы дегенбиз. Жака Джоманын өзүнчө историясы депчи. Бакыт болбойт окшойт. Буга бой узун, красивый керек турбайбы? Лучше Жака. Э, неме, биринчи спин-офф эмне экенин түшүндүрүп койду. Спин-офф деген орустун фамилиясы эмес. Спинанын баласы эмес деген. Жок, бул деген бир фильмден бөлүнүп чыккан, бөлүнүп чыккан эмес. Бөйрөктөн шыйрак чыгат го, ошондой. Бо, өкөн шыйрак чыккандай го. Жаңы жылда болду го, тартылды го. И, ошол сыяктуу. Ошол сыяктуу. Съёмка учурунда кызыктуу окуялар, мага бир кызыктуу окуя эсте бар. Мен да бир аз тартылып калган 1-2 мүнөттүк эпизоддочу. А Толгонайдын эмес жактан бир жолу биз эмне Адилеттин досторубуз да, достор болуп барып бирөөнү саламакбыз да, Толгонайга ухаживать эткен кишинчи. Анан Толгонай айтып атпайбы эме депчи. Блин, менде жашоомдо бир да жигит мен үчүн мушташпаптыр депчи. Бирөө мушташкан мектеп кезинде и то таяк жеп калган дейт. Ошол сыяктуу мисалы өзүңөрдү съёмка учурунда кызыктуу окуялар болгон эсте калган мисалы. Мас болгон жерим аябай эсте калган да. Чын эле мас болуп калгансың. Жок, аябай мен чын эле Радиктен аябай сурангамдап, Радик чын эле урдуруп алып ойнойчу. А мен кантип мас болуп эмне кылып кантип ойнойм билбей атам деп анан аябай суранып атып, бирок тилекке каршы ал баягы съёмкадан кийин встречам болуп калып, анан аяка улуу кишиге мас болуп баргандан уялып, арак ичтанып барам, бо эмне жиндидей болуп атып, анан кандай кылып ойносом деп атып, анан
Асқат Байке өлі жардан бергенде, Назира мас болғанда негізі мұндай қылат, сен мүнті ойнап көрбейсің, ана мұндай қылып көрбейсің деп атып. Bu kaydettim sonra. Asqat Bayke öyle jardan berdi. İçin taldı da koyuz. Ana kıyıkırı ırdağan yerin. Ey, men uşun ırdağım gele atat. Ma, mas balonda uşun ırdamak boşum gerek dep. Ulan bir nerseni koşup atat. Radikova jakty jakty dep tartkamstanın. Men aybay eñ kütkön epizodum. Anan aybay tolkundangan epizodum oşol bolçu da kantip oynayıp boldum eken oşol jerinde anan. Ma, кийин эфирден көргөндөн кийин эң жактан эпизодунда ошол болду да. Мас болгон жериң бү? Ооба, өлө сан болуп тур. Жашоодо мас болсо. Бирок мага деле силер жөнүндө көп айтат, му актан негизи ичеби? Өлгүдө мастар дукмуш аткарат го депчи. Негизи эле соо адамдар мастар дукмуш аткарат окшойт. Ичеби? Жок, негизичи. Эң башынан алганда, Тэй адам ата ойно баштагандан эле. Жома жөндө көп айтышат да, значит, спин-офф керек. Да. Жок керек эле. Актан жеткири аткарган да. Негизи максат ошол болчу да, кыжырын тийиш керек болчу да. Даже үч жыл жеке аткарып салып турмун, бияк менин күйөөм башка болсун деп атат. Жок, бизден келип айтып атканда это же очень хорошо же. Бектур жанагы окуяны айтып бербейсиңби? Асқат Байке өкүмөр машинада кетип бара сүйлөшкөн тройсор толгоной жөнүндөчү. Жок, башкасын айтып берейин. Сумда жанагы эмесин тартып атпадыбы эле, Адилет закрытый показ кылып киносун тартпады эле. Баары келгенде мен кичинекей баланы көтөрүп жүргөм да, жанагы биздин кызыбыздычы. Көтөрүп жүрөм да мынтип. Анан көтөрүп жүрүп барып мындай зычоп атышат да. Анан бир маалда ошол бала мындай жерге кафелге мындай катуу түштү да. Баары боюнча карап калды да. А мен болсо пранка салып ошол жаныбызда эме кукла бар болчу. Ошол акырын алмаштырып кукланы эметип анан калпке чалынып кетип мындай ырсыйгам да кичинекей баланычы. Анан Радик болсо айтып берет, блин, азыр мен уже ойлонгом то, что кичинекей бала жерге түшүп азыр скоро алып келип, скорую чакырып андай мындай толтура проблема. Эми аябай жестокий ошол баары депчи. Негизи пранкка эле салып койгом, ошо ошол жер жатталып калып турмун да. Ошо юмор негизи эле ошондойрок бир на грани да. Мен жанагы эме видеосу жаккам, ага асманга ыргытса жок да. Киного келсек, мага эң өзүмө эсте калган учур Байкуш машинебиздин авария болгон жери. Себеп дегенде Байкуш деген Өмүрбек машина айдаган билбейт турбайбы. Машина биринчи жолу мен, Бека, Асқат Байке үчөөбүз айдап келатабыз дагы, анан алдыбызга ашып кеткенде биринчи жолу тормозду тээп албай барып азыр сүзөт деп токтоп калган да. Анан чыккандан кийин Өмүрбекке келип, абайла деп анан кайра машинага отуруп туруп, Асқат Байке, Бека азму точно сүзөт десем, кийин күтүп эле барып туруп бакты сүзөт атпайбы. Чын эле таза эле машина сүзсө болот. Таза эле машина чын эле сүзүн. Ага биздин сүрөтчүлөр айтып атпайбы, ошол машинеге кеткен чыгымдардын баарын санасак, биз өзүнчө жапжак бир машина алып коймок экенбиз депчи. Ошол машинаны сүзөр ме экенбиз депчи. Йоо. Бул жакта актерлор, мен баш болуп баарыбыз эле КВН тамашоодон чыккан адамдар экенбиз. Бир эле толгоной ойногон эмес. Бирок азыр карап тур, тамашоодон КВН'ден чыккандар кандай таланттуу экен деп. Бул жерде бизде атайын даярдалган тамашанын башталышы бар. Аягын күлкүлүү кылып улантабыз. Кимдики күлкүлүү болсо күлүп турабыз, колдоп турабыз, э? Башында бирди алып чыгып, затравкасын окуп коела, башталышын. Кытыгысы бар жылан. Кайра окуп коюшпайбы? Кытыгысы бар жылан. Ушул текстти окуп атат. Жаным десең. Ушундай нерсеге тарынбайсың, э, карап кой. Кытыгы жок, бул мени вообще тарынтпайт да жашоодо. Сиз эми алтын адамсыз дейбиз. Кийинки да бар варианттар. Кытыгысы бар жылан. Мына ушуну окуп атат. Жаңы эле айтты. Көрдүңбү, мага эмнеге катырган жоксуң, бияка ойло катырбы? А, эме. Менде бар. Кытыгысы бар жылан. Аллергиясы бар кескелдирик менен эритишип жүрөт деп. Ой. Мейлем билбейчи жаным жан. Кытыгысы бар жылан. Сойлобой сууда жашайт. Кытыгылайт да. Мегде эле күлкүмүштү бар эми, может өтүп кетет, э? Кытыгысы бар жылан. Өлө кызганчак. Интеллектуальный экен, э? Заманбап кошуналар. Туз сурабай вайфайдын паролун сурашат. Заманбап кошуналар. Туз сурабай вайфай сурашат. Менде вариант бар. Заманбап кошуналар. Бегичтин жаңыры. Толгоной варианттарың болсо айтып турчу эми.
Çok oynatmadım. Sen aydın ko uğ bizdi de. Yandan beri sizler doğutmayın mı sınav? Katış. Katışı iyi. Yandan beri bek durdun öyle şutkası birinci orunda durur. Anla sen ne mi? Çeçip durayım. Bu grupta gidip. Da, davay, davay. Экинчи эрмек байке келе атат. Мен канчачы келсем? Аягынан биринчи ба? Сен юморуң башкача экен. Капризный чиркей. Ушул текст окуп атат деп өрөрүм. Эмне эле эме болот? Жаналарды адамдар тарынып калышы мүмкүн ошо үчүн урот азырдан мен. Эгеттик. Капризный чиркей. Бирөөнү чакыруу үчүн трубочка сурайт экен. Нормально. Капризный чиркей. Бул гене. Капризный чиркей. Бирөөнөн кийин чакпайт. Жиркене да? Болду го дейм. Эрмек байке чыкты үстүгө. Тазалыкты сүйгөн чочко. Бул текст окуп атты. Биз проигрышный вариант. Тазалыкты сүйгөн чочко. Kalbasağa getirdik. Uuuuay. Kalbasağa getirdik. Yaşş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 
болду чын эле. Жакшы болду. Ким биринчи орунда азыр? А? Эрмек байке турат пока. Эй, келтир чыгына. Тазалыкты сүйгөн чочко. Жок болот вариант вообще. Улам вообще не очень ким, башкана алайбы? Эй, башкана алайбы. Чи выбросите. Тазалыкты сүйгөн эшек да болчу. Укула. Кызыл китепке кирбей калган шакал. Кызыл китепке кирбей калган шакал, калган кызыл китепке киргендердин баары шакалтетип кеттир деп койду. Кызыл эмнеи, айтсам. Кызыл китепке кирбей калган шакал. Ойлоно мен анда. Жок, бул. Мындай, бул деген андай эмес экен, бул деген мындай. Кызыл китепке кирбей калган шакал. Ушундай экен. Шакал. Не, тогунай ночи суроолор чыгарат экен. Эмне деген? Аны окуй. Тогунай келчи, мен окуйм. А, сиз ошону окуп көрсөңүз. Кызыл китепке кирбей калган шакал. Давай. Сен манайын башкача экен. Көмөй, манай эле. Эрмек байке түшүп кетти. Мен да бир айтып көрөйүн эми. Көп деле анчалык деле эмес. Алып эле му, өлүмүш болуп эле сондой. Жок, эми жана рейтингден чыгарып койсуңар бул. Алдын ала. Давай, окуй мына мына. Кызыл китепке кирбей калган шакал. Университетте кызыл диплом менен аяктады. Айтпадым беле. Башында эле айткан, башында айткан. Роль айткансың. Роль айткан. Даярдап, даярдап койсоң. Просто сиздер мындай непредсказуемый экенсиңер. Кээде күлүп атасыңар, кээде эмне болгон нерсеге да. Унутчак жарамазанчылар. Жар-жарында болуп кете берсем. Атабеков нырылдап койду, деп айтайын деп окуган мен. Башкасын кеттиме? Мындай эле вариант да бар. Мындай эле. Дагы бир бирөөнү ай. Кандай нормал элеби? Унутчак жарамазанчылар. Дагы бир жок. Унутчак жарамазанчылар. Жакшы эсе албай атам эми. Уялчак короз. Ал эмне деген сөз? Орусча бүтсүн. Уял. Вот, уялчак короз. Стеснительный петух. Каждое утро шепчет соседям на ушко. Доброе утро. Я хочу полностью уйгон болуш. Уялчак короз. Дай уже вот, Уялчак короз. Тоханадан барыңар чыпырлачып коёсуз. Пожалуйста, бирдеме кылабакчы эдеген. Кеттикпи? Дальше. Кийинки, э? Ооба. Беш диплому бар бомж. Дипломдордун үстүндө жатып алып турду. На русском можете? А. Бомж, который имеет... Нет, давай. Бомж, который имеет 5 дипломов. 5 дипломов бар бомж. Бомж с 5 дипломами. На 5 языках просит. Молодец. Харяч, не дадим? На 5 языках просит милостину. Милостину, они не просят милостину, они говорят, уважаемая, простите, я сильно извиняюсь. Точно. Бонжур, месье. Да. Лысый чач тарач. Бардык клиенттен, ой, мен деле ушундай прическа кылып жүрөм да, алдай берет. Лысый чач тарач.
Kıç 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 deyip. Zan zan. Omay. O duruş mankul olmuş. Mıltığı çok mergençi. E ayı mesin tüyürüm deyip. İyi davay davay davay. Mıltığı çok mergençi. Men cephesini taş edip deyip. Mıltığı çok mergençi. Al turgançı. Al cedele turgançı deyip. Cedele turgançı. Gingiz nokara içe. Kekeş çar çarçı. Yaşlarda restoran üç yol girip duruyor. Aç göz taksist. Bulcoma. Abes. E boldu get öyle şey. Özüm oyun boyunca Ermek Baykeminin Bekanın yumarı mağa jaqınıraq ken da. Мындай. Мен түшүнгөн адам, значит, мы с вами вместе. А мындайдан караганда Жома Байке, аме Актан Байке биринчи. Калайдан каягынан караганда ошондой. Мен алыстан караганда ч аракети мындай. Аракетчил экен. Аракетчил мындай. Э, жок, мындай кылла. Мо Актан Байке көңүлүн ортпай мактап болду. Деген болмосу. Жандамдан жалтыр көп вариант айтпадым. Не болду атай? Ал тарынычы тараган жана эле. Жок, мен ачык эле айтып атпаймынбы? Бетке айткан кызсың э сен э? Конечно. Конечно. Реально биринчи келдиңиз. Кызардын ичинен жана жем көчтү кызарда. Андан кийин эле жок да. Айтса эң кыздар ичинен андан кийин эсесин. Кыздардан кийин эле. Кыздардан кийин эле сенсин. Андан кийин эле Айсулу центр болду. Айсулу Тынбекова. Айсулу Тынбекова. Саундтрек боюнча бир эки ооз сөз айтып койсоңуз, кошунан. Радик Байке сунуштап калган болчу, Баястан менен ырдайсың деп, анан студияга келсем Актан Байке жүргөн, тартып көрсө ал да ырдаптыр. Бирок сонун болгон өзүңүздүн стилиңиз бар да мындай. Элге жакынсыз да. Анан 3-чү сезондо ушул эле ырды башкачараак кылып ырда деп сунуштап калды Радик Байке. Кавер э? Ооба, аны болсо өзүм чыгарып элем деп эле. Эми сиз кавер боюнча мастерсиз. Эге саундтректер жакшы болуптур. Чын. А, бул кинонукай э? Кинонук. Атабековдукудагы Адик. Адик. Жок, красавчик бойдон калам деген жакшы. Красавчик болом деген да сон болду. Бойдон калам, болом эмес. Аны эмне чыгарбай атасыз э? Чыгат жакында. Чыгарасыз, чыгарасыз. Болбой чыгарбай. Мен сени сүйө берем, сүйө берем, сүйө берем тандай. Кино кандай кыйын тартылды, жеңил тартылды, немеге бардыңар, жете көзгө бардыңар, ташрабатка, буранга бардыңар. Жолдо жүргөн кыйын экен негизичи. Жакка көчүп, бияка көчүп, толтура кийимдерибиз менен токмокко барып бир гостевойдомун деди, анан аяка барсак элдерге жакпай, анан анча эмес экен деп, анан башка жерге көчөбүз деп, анан башка жерге мына жерге жалгыз эле кетип калып. Калып калып. Ошол жакта жүрүп жакшы эле жер экен негизичи. Билбейм эмнеге элдерге жаккан жок да. Анан ошо эң биринчи эме менен эле проблема болду. Мындай таза суу менен кол жууп же мындай туалет полет деген барып келген жерлерде проблема жол болды. Жол кыйнап койду го дейм, анткени биз жок мындай съемка учурунда жол да, анан кийин жакта дараткана жок, биякта жок, эркектер го тиги арылсыраак кетип калат да, кыздар кичине мындай ал дагы болду. Мисалы үчүн жок кээде түнү менен чыгып атпадыкпы, ошондо уйкуда канбай иш кылса бир кызык болуп ошол дагы бир сыйра кыйнап коет да. Ошол эле анан кинонун биз аягынан тартып баштадык, биринчи аягы тартылды, аягынан анан башына келе баштадык да. Канча күн тартылды ошондо? 20 күн, 25. 25. 25 съемочный күн болду болчу. Анан эң кызыгы, Кыргызстан багы күз менен жай менен күз алмашып аткан учурда тарттык да. Ошон үчүн бир эле учурда түнкүсүн ташрабаттан мисалы кышка бардык, түнкүсүндө кыш болуп атты да кадимкидей эле. Анткени мен сууга жуунайын деп барсам муз болчу, суучу. Муз менен башыңыз чайкалып кетип калды. Сүртүнүп алдым. А күндүз ысык болчу аябай. Күндүз. Анткени бизге айтышкан, ай гамаш кийип алгыла, жумбак кийип алгыла, барганда аябай ысык болот окуп мисалы үчүн. А жетегүзгө барганда ал жак жай. Анан жетегүздө жаан жайбайды, уже күз болуп кетти. Анан эме бир жери бар, ташрабатка кирерде чоңураак кылып коесуңар вывесканы, ташрабат деген жазуунучу биз границага чейин кетип калыптырбыз аркы Кытайга чейинчи. А Ак Сайга чейин кетип калып булар жаттан. Параллелисте келип алып кана документтерди көрсөк эле ал эле бул эле десе, биз Кыргызстан тандабайт деп, анан ошол эле бала таанышат экен көрсөк. Билбейбиз, биз Кытайдын программаларын көрөбүз. Жүнгөгө сапар. Биз картадан карабайбыз.
карта связь жок кошоматта. CCTV-ди көрөбүз. Офлайн, офлайн карталар. Ошо ошон байкабай калып, связь өзүстүктөргө чалсак дагы эч ким жок анан. Ошакта калабыз го дедик. Биз азыр кучурда кошунан тандабайт бардык кинотеатрларда болуп жатат. Барыңыздар, көрүңүздөр, кинону кинотеатрдан көрсөңүздөр, мына ошондо рахат аласыздар. Билеттер деле анча кымбат эмес, бардык Кыргызстан бардык кинотеатрларында. О. Жакында Россияга да барат буюрсат, ошо. Россияга эмес, Орусияга. А, Орус элине барат. Ошо достор, мына ушинтип биздин чыгарылышыбыз соңуна келип жетти. Бүгүн бизде конокто кошуналар, алтын кошуналар келдик. Барыңыздарды киного чакырабыз, кошуналарыңарды эшитип киного барыңыздар. Жана ошондой эле ушул чыгарылыштын алдында эң мыкты 5 комментарийге бирден билет ойнотобуз. Шашыл кыла, чамдан кыла, аттан кыла, давайте! Ошо, аяңдырдайлы. Кеттик. Өзөн бойлоп салкын убак кечинде, кечинде суу чачышып ойногон кезесинде, эсинде айкалышкан ал учурду эстесем, эстесем аны дагы кубат берет сезимге, сезимге аны дагы кубат берет сезимге, сезимге. Бул 4-чү сезондун саундтреги. Ошондо эң башкы каарман, башкы ролдо Кайрат Кыргыз.